Орнотконуңар түзүк элеби? Ооба, асты цементтелген, бүт цемент. Так точно, так точно. Баардыгы. Ооба. Жакшылап карагыла. Анан муну обслуживание сы кандай болот мунун? Обслуживание чек арачылар тараптан болот. Мына, смотри, иди сюда. Көрдүңбү мына? Мына, көрдүңбү мына? Мына тартылып кеткен, мына. Көрдүңбү? Мына ушуларды обслуживать этиш керек. Ушулардын баардыгын, эгерде бул жерде сварка болуп отурса, мондай коюп туруп, зым менен байлап катырыш керек. Уктуңузбу? Мына коюлгандан кийин муну коюп коюш эле максат эмес. Муну койгондон кийин муну биз обслуживать этишибиз керек. Жарайт. Так. Эми бул деген темир да, эми бул деген бир жери сынып калат, бир жери үзүлүп калат, ар түрдүү шарттар менен. Мал деген бар, дагы башкалар деген бар. Ошол малдарды толук карап туруш керек. Эгерде бир эле жери кичине бир кыйшыйып, сынып же башка болуп калса, сразу келип оңдош керек. Макулбу? Кыйшыйып жаткан, сынып жаткан, үзүлүп жаткан чек ара болбосун. Жарайт. Бир дагы жерде. Макулбу? Жарайт. Ошону катуураак көңүл буруңуз.